Улуттук коопсуздук комитети Бишкектеги Борис Ельцин атындагы Кыргыз-Орус Славян университетинен 12 студент чыгарылганын билдирди. Бул кызматынан кыянат пайдалануу беренеси менен козголгон кылмыш ишинин алкагында жасалганын, айрым студенттер бюджеттик орундарга мыйзамсыз кабыл алынганын маалымдады. Университетке 2024-25 окуу жылына кабыл алуу учурунда айрым студенттер сертификаты жок, жалпы республикалык тестирлөөнүн босого баллы төмөн болсо деле кабыл алынган. Мекемелер аралык комиссиянын корутундусуна ылайык Кыргыз-Орус Славян университетинде бюджетте окуган 12 студент чыгарылды. Учурда университеттин жетекчилиги менен тыгыз кызматташтыкта мындай мыйзамсыз ишке тиешеси бар адамдар аныкталууда деп жазылган маалыматта. Мунун алдында аталган окуу жайдагы 30дай студент окуу жайдын кабыл алуу процессиндеги мүчүлүштүктөрдөн улам 1 жыл билим алгандан кийин чыгарылып калганын айтып чыгышкан. Университеттин жаңы жетекчилиги алар окууга мыйзамсыз киргизилгенин билдирген. Агартуу министрлиги ата-энелерге балдарды 1-класска электрондук түрдө каттоо мүмкүнчүлүгү бар экенин эскертет. Баланы кезек күтпөстөн жана кагаз түрүндөгү маалым каттарсыз мектеп порталы аркылуу каттоого болот. Биринчи жолу биз окуучуларды түндүк система менен алдык. Ата-энелерге айтат элем, жалкоолонбогула. Дагы 1,5 ай убактыңар бар. Азыр пропискасы жок орундарга эң көбү ушу Бишкек шаарында болуп атат. Бишкек шаарында 2000 вакант бар. Август айынын биринчи жарымында биз дагы шаарга тапшырма бергенбиз. Мектептер бүтүндөй мүмкүнчүлүгүн карап туруп дагы класс ачып, экинчи акыркы раунд кабыл алуу системасын баштайт. Ушул тапта республикада 121.239 орун бош. Алардын көбү Ош, Нарын жана Баткен областтарында. Буга чейинки мектепке электрондук каттоолордо ар кандай мыйзам бузуулары аныкталган. Ошол эле 29 мектеп өзүңүздөр билесиздер, пропискасы жоктур. Бир адреске бир нече 10 чакты, 20 чакты бала катталып алгандагы ошол мектепке 1 же 2 класска катталган. Биз тиешелүү органдарга кайрылганбыз. Анткени бул деген мыйзам бузуу, башка балдардын дагы укугун бузуу болуп эсептелет. Ошондуктан укук коргоо органдары тарабынан бул фактылар аныкталып, 86 бала кайрадан каттоодон чыгарылган. Башка мыйзамдуу түрдө көп жылдан бери ошол дарек боюнча жашап жаткан балдарга өзүнүн мектебине катталганга мүмкүнчүлүк ачылган. Бишкек шаарына 33.574 квота берилген болсо, алардын ичиндеги 10% жеңилдик берилген категориялар: жетим балдар, көп балалуу үй бүлөлөр, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар жана башкалар. Система баланы жашаган дарегине жана жеңилдиктерге жараша автоматтык түрдө мектепке бекитет. Азыркы учурда 29.627 бала катталды электрондук түрдө. Калган квоталардын саны 3000ден ашык квота, 3900гө жакын квота калды. Анын ичинен жартысы ошол жеңилдиги бар жарандардын саны. Электрондук каттоонун экинчи туру жүрүп атат. Бош орун бар мектептерге катталыңыздар деп сунуштап атабыз. Болбосо август айынын башында сөзсүз түрдө балдары мектепке киргизүү маселеси ал чечилет. Жетекчилик тарабынан азыр анализ жүрүп атат, талдоо жүрүп атат. Кайсыл мектепке да канча квота кошумча бере алабыз. Балдардын мектепке каттоонун акыркы күнү 25 август. Бирок министрлик убакытты созбоону сунуштайт. Ата-энелер 110 кыска номерин терип, каттоо маселелери боюнча кеп кеңеш ала алышат. 2025 жылдын башынан бери өзгөчө кырдаалдар министрлиги өлкө боюнча 2773 билим берүү мекемесин текшерүүгө алды. Текшерүүлөр бала бакчалардан тарта мектеп, лицей жана жогорку окуу жайларына чейин жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында жалпысынан 11864 өрт коопсуздугунун бузуусу катталды, деди министр Бообек Ажикеев. Жаңы окуу жылына карата мектептерди өрт коопсуздугуна карата текшерүүлөр күчөтүү тапшырмасын берди. 25 күнүн ичинде бүт мектептердин жыйынтыгын чыгарып, кандай кемчиликтер болсун, кандай обаякы нарушениялары бар, ошолордун баарын тактап туруп, директорлордун колдоруна, завхоздордун колдоруна берип койгула. Макулбу? Анан райондун жетекчилерге чейин жеткизгиле. Мына мектептердин өрттөнгөнү бул мындай особый, мындай чашки өрттөрдүн арасына кирет да. Бул биринчиден социалдык объект, экинчиден бул жаш балдарыбыз
окуган жерлер. Анан силер эскертмелерди берип, кемчиликтерин табып, анан кийин алар жасалбаса, анда спрос другой будет. Мен азыр Ош шаарындагы номер 24 Фрунзе атындагы орто мектепте турам. Мында учурда мектептин айланасындагы мыйзамсыз салынган 20дан ашык соода түйүндөрү буздурулуп, тазалоо иштери жүрүп жатат. Сунот иштери бүткөн соң мектептин көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштери башталат. Билим уясы 1968 жылы 920 окуучуга ылайыкташтырылып салынган жердин жалпы аянты 1 гектар 60 сотик. Бирок 90-2000 жылдары мектептин айрым жер тилкелери жеке менчикке өтүп кеткен. Кээ бир жер тилкелери боюнча мамлекеттик актылары дагы бар. Мындан улам жергиликтүү бийлик жеке ишкерлер менен сүйлөшүү жолу аркылуу имараттарды буздурууда. Фрунзе мектебинин айланасы бүт курчалып, мектеп көрүнбөй калган да. Соода сатык, ар кандай, ар ким өзүн гана ойлоп калган да, мектепти ойлогон эч ким жок болуп калган. Мектептин аймагынан дагы жерлер сатылып кетиши мүмкүн. Буну укук органдары, сот органдары аныктайт, чечимдерди чыгарып берет. Ошого жараша буйруса мектептин аймагы ошол убагында биринчи кандай жер тилкеси бөлүнгөн болсо, ошол аянтка калыбына келтирүү боюнча катуу иштер жүрүп атат. Мектепке жакын жайгашкан айрым турак жайлардын тургундары өз алдынча мектептин короосуна кирип чыга турган эшик жасап алышкан. Бул өз кезегинде окуучулардын коопсуздугуна коркунуч жаратып келген. Мына үйлөрдүн бардыгы эшиктери бар наракта. Бирок ошого карабай биякта эле дача кылып алышкан да. Мына көрдүңбү? Ана мына мектептин немесин деп мына эгилип калган, эми бул тура берсин, эч нерсе болбойт. Бирок мына жакта пайдаланышканда мыналарды жаап киргизбеш керек. Бияк келсе балдарга коопсуздук чыгарылат. Учурда билим уясында жашылдандыруу жана көрктөндүрүү иштери башталды. Бул иштер аяктагандан кийин мектептин айланасын асфальттоо иштери жүргүзүлөт. Азыркы күндө мектептин дагы сырткы фасады, сырткы көрүнүшү жаңы заманбап дизайнга ылайыкташтырып боелуп бүгүн эртең бүтүп алдында турат. Андан кийин мына тегерегин жакшынакай дизайн мектептин ичи татынакай көрүнө турган болуп тосмосу курулуу иши башталып атат мынакей. Андан сырткары биз могул жерде жашылдандыруунун алдында турабыз. Андан сырткары мектептин алдын жанагы асфальттоо иши турат. Негизинен ошол. Ош шаарында жүргүзүлүп жаткан сыноо иштеринин алкагында билим берүү мекемелеринин айланасындагы мыйзамсыз салынган бардык соода түйүндөр алынууда. Кирова мектеби, жанагы Ленин мектеби Навай көчөсүндө, мына бул Амир Тимур көчөсүндө мектептер бүт мыйзамсыз курулуштардан биз бошотконбуз. Навай мектебинин айланасына да кирип кеткен жерлер бар. Кыскасы бүт эле баягы четиракта жайгашып калып, аймактарына кирип кеткен соода түйүндөр, үйлөр, керек болсо ушу малкана, койкана кылып алгандарды дагы биз бошотконбуз да. Бүгүнкү күндө ошол дагы күчөтүлгөн вариантта Фрунзе мектебинен мындай көзгө көрүнөр турган кылып туруп бошотуп атабыз. Буйруса бул иштер сөзсүз түрдө аягына жетет. Жалпысынан 6 мектеп жана 2 бала бакчанын тегерегиндеги мыйзамсыз курулуштар алынды. Агартуу министрлиги мамлекеттик жана муниципалдык жалпы билим берүү уюмдарынын жетекчилеринин бош кызмат орундарына сынак жарыялады. Талапкерлердин арыздарын жана документтерин каттоо 2025 жылдын 14 июлунан башталып 28 июлунда аяктайт. Сынакты агартуу министрлигине караштуу билим берүүнүн сапатын өнүктүрүү департаменти өткөрөт. Өтүнмөлөр аймактар боюнча электрондук почта даректери аркылуу кабыл алынат. Сынактын датасы, орду жана тартиби, ошондой эле документтерди экспертизадан өткөрүүнүн жыйынтыктары тууралуу билдирүүлөр талапкерлерге жиберилет. Бишкекте 4 бош кызмат, номер 29 мектеп, 36 Келечек мектеби, Чыңгыз Айтматов атындагы 117 мектеп бар. Агартуу министри Догдургүл Кендирбаева Агахан фондунун Кыргызстандагы өкүлү Баркат Фазал менен жолугуп, билим берүү тармагындагы кызматташтыкты тереңдетүү маселесин талкуулады. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирди. Жолугушууда STEM предметтери боюнча мугалимдердин билим деңгээлин жогорулатуу маселеси көтөрүлдү. Август айында фонддун колдоосу менен чет элдик адистер Кыргызстанга келип, атайын окутууларды өткөрүшмөкчү. Министр жаштарды мекенге кызмат кылууга тарбиялоо билим берүү системасынын негизги максаты экенин белгилеп,
баардык кыйынчылыктарга карабастан реформаларды жүргүзүүгө даяр экенин билдирди. Баркат Фазал болсо фонд мындан ары да тыгыз кызматташууга даяр экенин айтты. Баткен мамлекеттик университетинин маалыматына ылайык, Баткен районунун Кызыл Кошун бир көрүстөнүнөн болжол менен 2000 жыл мурда жашаган жоокердин сөөгү табылды. Археологиялык иштер 2023-жылы башталып, 119 дөбө каттоого алынган. Казуу ачык жүргүзүлүп, каалоочуларга байкоо салууга мүмкүнчүлүк берилүүдө. Изилдөөгө катышкан Айдана Маматкаримова сөök жоокерге тиешелүү экенин, анткени жанына жаа жебелер, найза, кылыч жана бычак табылганын билдирди. Долбоор Улуттук илимдер академиясы жана Баткен мамлекеттик университети тарабынан биргелешип ишке ашырылууда.